Хотя бы кыздарга барасызбы? Эмне, мага кел деген турасыңбы? Кыздарга барасызбы деген суроо болуп атат. Жок, ушунда кандай, өзүң чакырып атасыңбы ошондо, келбейсиңби? Жок, тут я вообще, Зарылбек байке. Хотя бы Өзүң кыздарга. чалынып койсуң. Сиз өзүңүз айтып атасыз. Жок, мен сага суроо берип атам, сен да жооп бер да. Бауыржан менен кандайсың? Я. Өзүң сайылып албадың мага, тузакка чыгып Мен сизге калбадың. сайыл болгон жокмун. Кыздарга барасызбы деген эле суроо, жөн эле. Обычный суроо. Мен сага 18 жашта элем кыздарга барганда, дискотекада жүрдүм эле. Обязательно 18 жашта балдар барабы кыздарга? И 14 жаш, 18 жаш, 22 жаш дегендер бар да. Анан эмне, кандай нуждаңызды кандай кыласыз? 5ке 1 урасызбы же кандай? Ал эмне деген сөз ал, 5ке 1 деген? Аялыңыз барбы сиздин? Беш аялым бар, беш аялым, айтпадымбы өткөндө? А эмнеге аларды эч көрсөтпөйсүз? Болбойт да, меники ушундай да. Мен артист эмесмин, артисттен башкача чыкпадым беле. Жашоо турмуштарды айтып берген болбойт го, уят го. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Мен үчүн Кытай. Кыргызстан сиз үчүн Кытайбы? Эмнеге? Кызыктай суроо берип атпайбы? Кыргызстан Ушул суроону. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Кыргызстан мен үчүн туулган жерим. Токой суусу менен, ташы менен, тоосу менен мактанабыз. Алаңба жери айылдан башталат. Кызыл желек менен мактанабыз, дүйнөгө таанылганбыз деген сыяктуу да. На, ответ ушундай экен. Бауыржан айтып атат, күнүнө 10ду урам депчи. Сиз канчаны урасыз? Эмнени айтып атат буя? Бул картайганда калжаңдап эмне алжып атат бул кыз, э? Картайганда калжаңдап, э? Зарылбек байке, мага мен сизге эме, бир кыз, красавица, маза кыз таап берсем, ошону алат белеңиз төртүнчү кылып? Жок, төрт эмес эле, бешөө деп атпайм мен. А, алтынчы кылып алат белеңиз? Жок, поздно уже, поздно. Албайсызбы? Мисс Кыргызстан 2018 болгондо ал кыз. Эмне, ошондо Тойота Камри экен ошондо же Lexus 570 экенби? Lexus 670 болуп кетет ал. Кайсы, короче, iPhone 20 турбайм да. Случайно подлец болуп кетти республика, братан. Бирок сиз дагы iPhone 25 болуп беришиңиз керек да ага. Кандай дейсиз? Андай деп эле коеюнчу. Албайм дейсизби? Бауыржанга уруп кой, Бауыржан алып берет да. Ал Бауыржандын бир жумурткасы жок да. Сенин деле айырмаң жок экен андан, э, урдуруп сүйлөп жүрсүң да, э, эсептесиң, э. Кесиме кескенде эле. Жок, реально эле да. Мен, мага аны Тимоха айткан по секрету. Перини өпкөзүп коесуңбу, пери, пери да шумдук сөгүнөт го. Нако гүлү дегендер. Селина, Белая роза, Мисс Роза. Жок, мен эч ким менин менин уровеним вообще башка. Мени эч ким менен салыштырбаңыз. Эмнеге? Менин уровеним алардыкындай эмес. Зарылбек байке, каякта жашайсыз өзүңүз? Чүйдүн ортосунда, Ивановканын үстүндө, каналдын үстүндө, парктын маңдайында. Кайер болуп калат ошондо? Ошо Чүйдүн ортосу. Чүйдүн ортосу. Ивановканы билесиңби? Ивановкада. Ошондон үйдү тогону көзсө 18 километр. Сен өзүң аяктан болот элең я? Көлдүкмүн да. Караколдукпу? Жок. Чолпон Ата менен Балыкчынын ортосундамын мен. Ушунун эмне деген айыл бар эле ошонун ортосунда я? Тамчы. Асман шаары бери жагы, сен ушул жактан өтөсүң э, ал Боомго жетпейт беле? Ал Боом өткөндөн кийин беле? Асман шаары Тору айгырда, Балыкчыдан өткөндөн кийин.